Талас районунун Шарбек Нурбаев атындагы орто мектебинин алтынчы А классынын окуучусу Ахматбекова Назима. Биз үчүн жанын аябай мекенин коргогон аталарыбызга, агаларыбызга таазим. Алардын элеси эч качан унутулбайт. Эскерели аларды. 4 жыл бою тынчтык шамы тыйылып, тирүүлүккө согуш дарты жабышкан, жапжаш бойдон далай жоокер кыйылып, жер алдынан түбөлүк жай табышкан, аккан канга, төккөн жашка жуурулган. Ар кай жерде эстеликтер курулду, көөдөн керип, колу көккө созулган. Көрөсүңөр таш денелүү уулду, дал ошолор курман болгон майданда, даркан жерди фашисттерден коргойм деп. Дал ошолор дарман кошкон дарманга, даркан жердин нанын, тузун актайм деп. Аянттарда күйүп турат от болуп курман болгон жоокерлердин көздөрү. Эскергиле ошолорду көргөндөр, эскергиле, жок болсо да өздөрү.